Assalamu alaikum. Maşına keç kanalın görüşçüleri, jana yazılıçıları. Kutuma tağınızlar menen. Bugün 4-cü oktyabr 2020 yıl. Apta günge jekşembi. Biz adatta tağdaylı özüzdün körsötüüzdü, körsötülörüzdü. Tağıraq aytkanda Ош шаарындагы Жапалак уна базарынан сиздерге тартууламакчыбыз. Ушул бүгүн аба ырайы мындай күн ачык эле. Ошол 20 градустан жогору болмокчу. Доллардын акыркы курсун акыркы мен билген маалыматтар боюнча 79 сом 50 тыйын болуп аткан. Bizim birinci algaçı videolarımız şu köpçülüğünüzler umalım bolup kalganday Dev matizlerden baştalat şu lunalardan hazır o jakında kaldık şu katarga Hayta keteyin urmattı görüşçüler biz ötkörü atkan rozgırış bizim kanal özüz ekskluzif ötkörü atkan Ulanuda orunluklar ötöle az kaldı Бирок дагы деле бар катышам десеңиздер болот. Башкы байге болуп бул фонд аккорд унасы жана андан тышкары дагы телевизорлор, телефондор жана акчалай белектер дагы бар. Оюндун шарттын эрежелерин кече дагы түз эфирде кеңирээк маалымат берип кеткенбиз. Ошол жакта белгиленген көрсөтүлгөн номерге менен байланышып билдирүү калтырыңыз. Тагыраак айтканда Galas oyubu je tekst türünde uşunda katışayın da atım öyle kanday kılavuz dep yolcu oğulların. Cigitler bol, kolu boş oğundayın sizler gözünüzlerge çıkıp takma almatı berip kanday oynaşınızın şartını düşündürüp beret. O matınızlar da sınav görünüzdür. Özü tünü su gülü oldu otat. Кичине жалпысынан көрсөтүп коёюн. Көпчүлүк ээлери келди экен азыр. Ушу саат 9:00 болуп атат эле. Ушу байланыштуу келишилек. Салам алейкум, канча деп атасыз? 160 миң. Анда мо ушу кызыл бордовойдон баштайлы. Матиз 2 Өзбекстан. 2007 жылы чыгарылган. Кагазында да мына гидравлика электропакет деп жазып койгон. 4 дөңгөлөктөн кышкы пробеги 207 000 километрди көрсөтүп атат. Кондиционер жок экен. Ушул эле кызыл матиздин аркасында ушундай көк түстөгү матиз турат. Айтылыш баасы 160 000 сом, Өзбекстан 2008 жылы чыгарылган. Башына кейж каналы. Так, 4 дөңгөлөктөн кышкы протектор протекторлары жакшы экен. Так. Эң жөнөкөй эле комплектацияда окшойт. Гидравлика жокпу? Гидравлика жок экен. Эң жөнөкөй комплектацияда пробеги да 160 000 экен. Өзү да 160 000, пробеги да 160 000. Дагы бир матиз 2 Европа деп жазып койуптур. Бирок Өзбекстан болуш керек менин оюмча. 2008 жылы чыгарылган. Баасы 160 000 сом. Ээсин байланыш номери 554 40 44 91. Өзбекстан бул, Европа эмес. Адашып эле жазган себеби көрүнүшүнөн эле көрүнүп турат. Анан Европада жылы жаңы болуп атат, тем более айдоочуларда жана жүргүнчүлөрдө airbag болот. Матиз 3 Корея. Эми базарга келдиңиз да аке. Бул базар деген болот. Бул алып кетсин место сатам деп келдиңиз.
Көрсөтүп коёр. 260 000 деп атат эми кичине. Мынанда номерим көрсөтпөй эле коёюн деп ойлотат. Эси. Бирок кимгер кызык болуп калышы мүмкүн. Баасын деле мында караганда өтө деле кымбат айтпай атат. Жакшы эле айтып атат. Эси. Дагы кеми дагы болобу? Матиз 1. Yekim ikinci yılı çağırılgan. Ama telefon numaraları yesin ha. Buna kardarlar da uşuğa gelip görüp tekşer uçatken azım ot aldırıp yürüzüp tekşer uçat. Ukareya gidravlika kondisyoner elektropaket bar. Bardığı ten komplektasiya jakşı olot. Aytılış baası 120 000 som. Matiz 2 Özbekistan. Так, бир объёмдогу ушундай издеп аткан матизлерди ушуга көңүл буруп коюңуздар. 2005 жылы чыгарылган. Эсин байланыш номери. Без комплектацияда. Аркаңкы стоптору дагы мына ресайлингкен, сүрөттөрү өзгөргөн. 4 айнектен электро көтөргүчтө блокировкалар менен электро күскүлөр кондиционер гана болбойт, кээ бирисинде болот, бирок 184 634 км көрсөтүп атат пробеги. Баасы 100 канча дедиңер? 180 000 сом деп атат. Эми айтылыш гана баасы кеми дагы болот. Бул капталынан да көрсөтөйлү. Дагы бир объемдогу Матиз 2 Өзбекстан без комплектацияда туманниктер бар. 2005 жылы чыгарылган, баасында мына жазып койгон, жакшы 175 000 сом. Ушундай толук түрдө маалымат кагазына жазып койсо аябай жакшы болот эле. Мындай чекеден эле тартып бергени. Ушундай кайрыламын эми өзү негизи уна саткандарга бааларын деле жазып койгонунда. Так. Бунда деле ушу кондиционер бар экен, мен айтканда мына кээ бирлеринде кондиционер дагы болот. Бул ушу максималдуу түрдөгү ушу комплектациясы максимальный. Пробеги 148 000 км көрсөтүп атат. Мотор коробка жакшыбы? Жакшы дейт. Бир объемдо болгон үчүн уна 08'ге караганда кыйла жакшы тартат. Матиз 2 Европа туманниктер бар. Şu Европа деп калгандарды көрүп коюңуздар, şu маани берип кандай болот дегендер, билбегендерге. 2004 жылы чыгарылган. Мына кагазында да мына жазылып турат: кондиционер, АБС, центр замок, гидравлика, 2 коопсуздук жазыгы, airbag бар. Бунда комплектациясы аябай жакшы экен. Азыр көрсөтүп кетемин. Алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө, айдоочудан тышкары алдыңкы жүргүнчүдө да мындай SRS airbag бар, кондиционер бар экен. Пробег 225 331 км көрсөтүп атат. АБС дагы барбы? Жакшы, өзү Европада болот көбүнчөсү АБС-те. Себеби Европада коопсуздук жагынан ошондой суроо талап көп. Баасы 100 канча эле? 170 000 сом. Матиз 2 Корея 2004 жылы чыгарылган. Коробка автомат. Эсин байланыш номери 550 31 32 32. Алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө, под дерево экен. Могу окантовкалары дагы. Отургучтары кореяларда кожа болот, кээ биркилеринде мындай комбинированный түстө. Кондиционер абалы жакшы эле. Жакшы. Отургучтардан деле бир байкап койсоңуздар болот өзү. Так, 2004. Оплёткасын
көрөлү деп аттык эле. Мындай карашымча рулундагы заводской кожасы деле өтө деле жээлип жыртылган жерлери көрүнбөй атат. Мага. Жакшы эле. Мындай сакталган. Баасы 190 000 сом айтылыш баасы. Матиз 1. Bir mi 1998 yılı çağrılgan, bağısında mına cazı koyduktur, 90 bin son. Tez arada satan deyip cazıptır. Matiz 2, Özbekistan. 2008 yılı çağrılgan, bağısı 150 bin son. Электро көтөргүч, айын алдын кайнектери, кондиционер бар, гидравликада бар болуш керек ан. Жакшы комплектацияда пробеги 127 000 км көрсөтүп атат одометринде. Эми бияк капталында көрсөтүп койлу. Матиз 2 Корея деп жазылып турат. Анан АБС да бар деп атат. Коробка автомат 2004 жылы чыгарылган. Телефон номери. Бунун баасы 100 канча эле? 180 000 сом. Алдын кайнектери электро көтөргүчтөй, кондиционер бар, пробеги 190 000 км көрсөтүп атат. Матиз 2 Өзбекстан окшойт, а? Өзбекстан 2005 yılı çıkarılgan o telefon numarı. Hazır uşul unanı kardarlar gelip kiçinele kaldı ile satılıp getişinde akçası kiçine gelişmeye kalıştı. 125 minge uşul kardar satı olam dedi. Yesi olsa kişine koşup verin de uşunday kişine содалашып кетишти. Кардарлар да ойлонуп көрүшөт. Азыр эми таңга маал кеч эмес. Пробеги 166 000 км көрсөтүп атат. Матиз 2 Корея. 2003 коробка автомат. Эсимде байланыш номерлери. Эгер жетишпей калып атсаңар сөз түрдө пауза басып шашылбай терип алсаңыздар дагы болот. Айтылыш баасы 180 000 сом деп атат. Матиз 2 Корея туманниктер бар. 2001 жылы чыгарылган коробка механика. Алдын кайнектер электро көтөргүчтө, кондиционер бар, гидравликада болот, пробеги 384 000 км көрсөтүп атат. Баасы 150 000 сом деп атат, айтылыш баасы. Кайсыл? Матиз 1-би? Аны тарталы сөз. Себеби Матиз 1-лер азыраак эле тартып калабыз. Мынабы? Көк. О, көк түстөгү Матиз 1. Bir 1998 yılı çıkarılgan. Aldıngı döngölüktörü protektörleri jakşı. Kışkı eken arkankılar da kışkı. Bırak protektörleri kişine orta uçudan hazır eken. Esim baylanış nomerin görüp aldınızlar. Basın kaça dedin öyle? 120 000 som. Salonda görsetip koyayın. Кондиционер, электропакет, гидравлика да болот буларда. Чекеден тартып бергиле деп калганда биздин көрчүлөргө жооп катары айтып кетейин алдын ала. Мынандай жакшынакай Матиз 3 турат, бирок ушулардын бардыгы тең эле мында караганда ээлери жок. Көбүнчөсү ушу маалымат кагазында баасын белгилеп кетпейт. Анан кийин баасы жок болсо бул кызыгы жок деп ойлоймун.
Ошон үчүн басын бил ал албаган, маалымат ала албаган, басы жазылбаган нуналарды тартпайбыз. Салам алейкум. Бул жакта дагы матчыз 2 Корея 2004 жылы чыгарылган коробка автомат баасында жазып койгон. Ушунда алып жазып койсо жакшы болот эле. 180 000 сом. Ээси жок болсо эле ушунда көрсөтүп коюп кете берет эле. 4 дөңгөлөө тең жайкы протекторлору жакшы. Отургучтары жөнөкөй ткань материал, кондиционер бар, айдоочуда airbag бар. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтөө, гидравлика да болот буларда. Матчыз 2. Европа. Европейский. 2003 жылы чыгарылган, мына эсин байланыш номери. Боло турган басын айта кетти, 150 000 сомдо атат. Ходовой бардыгы тең жасалган деп атат, жакшы дейт. Балонлары жаңы. Бирок Кореяга окшойт дейм да бул. Прибалтика. Себеби мынаки. Автоматтын немеси турат, корейский. Жана могул жеринде дагы адашпасак корейскийче иероглифтер турат. Эми эс ушинтип айтып атат. Алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө. Гидравлика. Гидравлика бар экен. Бирок airbag жок. Мотор коробкалар жакшыбы? Жакшы дейт эс. Матиз 2 Өзбекстан Best. 1 объемдогу. Мынакей. Моо жеринен дагы айырмаласа болот. Бул жерде 4 высоковольтный немелери турат. 4 ошодон да байкалат. Эми визуально сразу көрөм десеңиз. Гидравлика бар, кондиционер жок экен. 2005 жылы чыгарылган. Вот телефон номерлери. 100 канча дедиңиз? 180 000 сом. Мындай куюлган дисктерде 4 дөңгөлөө тең мындай все сезонка окшойт а. Все сезонка протекторлары жакшы бирок. Пробеги 147 000 километрди көрсөтүп атат одометринде. Өткөндө ушул комментарийлерде жогору жакты дагы тартып кетсеңиз, көнчөсү тартпай каласыз деп атат эле. Мынаки тартып азыр көрсөтүп атам ушул жактарды. Канча деп атасыз? 180 кеми бар дейт. 2006 жылы чыгарылган Матиз 2 Өзбекстан. Туманниктер бар. Алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө. Гидравликада болуш керек. Корея. Матиз 2 Корея. 2001 жылы чыгарылган эсин байланыш номери. Айтылыш баасы 140 000 сом. Пробеги 312 000 километр көрсөтүп атат. Матиз 2 Корея спрайт түстө. Жылы канча? 2005. Коробка механика заводской же переделка. Заводской механика. Угу, тура заводской эле. Машина кейс каналы. Кондиционер, электропакет, airbag айдоочу да бар. 209 650 километр көрсөтүп атат пробеги. Баасы 100 канча? 200 000 кеми. 200 000 кеми бар деп атат. Байланыш номери канча? 051 менен. 551 17 17 79. Мына ушул видеону акырына чейин көрдүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр. Ушул эми видеонун аягында биздин мээнетибизди баалап
videomuzga klas basıp, anan komentari kaltırıp koyuğunuzdar. Özünüzün oy pikiriñizderi bildirip, sözler jok bolsa kaysıl şardan körüp atsañızdar dele oşonu belgilep koysoñuzdar. Bul dele çoң salım bolot biздин каналыбыздын өнүгүүсүнө.